Жардам сбору «Даниэль» кайрымдуулук фондунун колдоосу менен кыргызстандык бир нече бейтап дарылануу үчүн бүгүн эртең менен Манас аэропортунан Индиянын Нью Дели шаарына учуп кетишти. Аларды жакындары жана жардам сбору «Даниэль» кайрымдуулук фондунун өкүлдөрү Манас аэропортунан узатышты. Ушу Индияга баратасыңар, ушу тилегиңерди орундап, ишиңер ийгилик болуп, аман эсен эл журтка кайрылып келгиле. Алла жакшылык берсин. Буюрса, Индияга кетип атабыз. Баардыгыбыз ушу Кудайдан шыпа издеп Индияга кетип атабыз. Жолубуз ачык болуп, ийгиликтүү болуп, ден соолугубуз менен кайра аман эсен Кыргызстанга кайтып келели. Оомийин. Мына бүгүн буюрса Индияга кетип атат. Жакшы операция ийгиликтүү болсун. Ушул жерден буюрса аман эсен тосуп алалык. Баарыңыздардан дуба күтөм, дуба кылып коюңуздар. Оомийин. Кыргызстандык бейтаптарды Индиянын Нью Дели шаарынан аталган өлкөдөгү жардам сбору «Даниэль» кайрымдуулук фондунун өкүлдөрү жана дарыгерлер тосуп алышты. Кыргызстандан барган бейтаптар аталган өлкөнүн ооруканаларына жайгаштырылды. Алар жакынкы күндөрү дарыланууларын баштайт. Биз бейтаптарга тезирээк сакайып, Кыргызстанга келишин дуба кылып турабыз.